Tolkun bolot deŋиздин күчтүү жери. Толкундай бол кыргызмын жигиттери. 99 өнөрдүн ээси бол деп. Толгоне төрөгөн сени мени. Ата жүртөп калкын болуп турасыңар. Алолонуп оттой болуп жанасыңар. Көңүлдө өткөргүлө ушул күндү. Азаматтар кут болсун майрамыңар. Тынчтык болсун мекенимде ар дайым. Коргоочу амандыгын каалаймын. Душман келсе дүйнө менен теңдешип, узун болсун өмүрүңө ылайым. Бийик тарыкту улуу кыргыз элим бар. Береке мол, ажайып кооз жери бар. Бабалардын кылым кескен мурасы ата мекен сенин аяк демиң бар. Жигит тай мот жанында жарышта мезгил менен алга умтулуп алышпа. Кыргызстанды бир бүтүнгө айланткан мырзалар бар, жарай турчу намыска. Бойго жетип тоомун, аскер жигит боомун. Мал отойда басманда учкуч бол, кономун.